Басыңызды салып берип, мен сизди көрөйүн азыр, ага чыгыңыз. Кантип ооруп атат, эмне болуп атат, айтыңыз. Ушул жерде башталат. Ушул жерим жини бар да. Чүчкүрүп жөтөлсөм эле ушул жерде зыр зыр. Анан мына что-то много болот. Мына сөөк көрсүн да. Мына үчүн мына сөөк. Ушундан ылдый болот да. Басып баратып, отуруп калып атасызбы азыр? Отуруп калып. Кандай болуп атат андай? Эмне себептен отуруп атасыз? Отурганда ушу жамбашыман мындай согончогума чейин зырылдап, чыдатпай кетет, анан отура албай. А бирок отурганда андай эле кое бербейт, жатыш керек да. Жатыш керек, э? Жатсам, кое берет. Жашыңыз канчада? 34-тө. 34-тө. 85. 85-жылкы. Азыр бул жактан бул акенин симокторунда грыжалары бар экен, позвоночниктердин ортосунда. Азыр саналуу минуталардан кийин результатын көрөбүз, бирок азыр биз каналды ачып беребиз. Кудайым буюрса, сизди өзү биздин процедуралар өтөт, биринчи метод, экинчи метод болот. Сизди биринчи методко жаткызабыз. Биринчи методко жаткызганча азыр мен сизден азыр острый больду алып берейин. Больду алып бересиз дагы, бирок 3 күн режимге коюп, андан кийин мен өзүмдүн методдор бар, ошол методко жаткызабыз. Хорошо, чыгып жатыңызчы бул жака. Азыр мен острый больду алып көрсөткүзүп берейин. Көкүрөгүңүз менен жатыңыз, жерге карап. Чечейин футболка. Футболканы сүрүңүз, чечиңиз. Чечейин салайынчы. Ушу көмкөрмө жатканда ооруйт да. Ого, ким банкка койду мынтип? Кол жакка таштайсыз. Кече коюшкан да. Мондай өзү негизи точкага, бул жерлерге банка койгонго уруксат жок да. Грыжа бар жерге вообще такыр өзү банкага койгонго уруксат жок. Мына. Ушу көмкөрмө жатсам, отуруп да. Кысылып калган седалищный нервный каналда. Мына жакта, мына жамбашымда. Жөн тур, жөн тур, жөн тур. Мынакей, острый больдун баардыгы мына могул жерде болуп атат. Азыр ачыштыргызып берейин бул каналды, макулбу? Бир белгилүү өлчөмдөн кийин. Түз жатыңыз, түз, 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 кое бериңиз. Мынакей, таптыңбы? Сөөк ооруйт да ошо. Мынакей. Походу, седалищного нерва, да? Седалищный нервный канал кысылып калган да. Эми азыр акырындан тартып баштайбыз. Сиздин жана бир эмеде берген интернет бар да, могу жерде белден могу жака берет депчи. Албетте. Ошол мына эле, ошо сиздин ошол айтып аткан ооруңуздан. Бош тур, кое бересиз, бош абаны кое бересиз. Чыгар, дагы, дагы кое бер, бош таштачы, бош ташта, бош ташта, үфтө, кое бер. Капталдап жатыш плохо. Кырың менен жат, ары карап жат, сол капталга ары карап жат, атаңды карап жат, кыр менен жат, бош алга ташта, кое бересиз, бош, бош. Ох. О, бери бар. Бир аз жан кире түштүбү? Кое бересиз, бош, бош. Ох. Жерди карап жатабыз, ич менен, курсак менен жатабыз. Бир аз ооруйт, чыдап турабыз, а? Ох. Все. Кое, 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 бош тур. Бош кое. Бош. Кош, асманды карап жатчы, акырын асманды карап жат. Азыр мен именно ошол каналдар азыр бошоду. Ошол сенин белиңин ооруган жеринен бир от чыгат, бутуңдусун от чыгат азыр, чыз депчи. Бош турабыз, а? Бошсузбу? Кое бересиз, бош кыйкыра бербе, макулбу? Бош тур, бош тур, кое бер. Бошсуңбу? Оорудубу? Мына, именно ушул жерим ооруп азыр. Жөн тур, жөн тур, жөн тур. Ток тарткандай болдубу? Зырт зырт этти. Зырт зырт дейт бул жак. Мындай карап отурчу. Отур, отур, отур. Азайдыбы бир аз? Кандай? Азайды. Бир топ жеңилдеди. Коркконго дейин айтып. Ичиң менен жат кайра. Жарыктык бар бекен? Иә. Жарыктык бар бекен? Кандай? Жарылса түштү. Могу ылдыр мен жатканда бутум мышцалар шак ооруйт да. Азыр кичине эметип калды. Ооруган. Бош кое берчи. Ох. Кое бер. Ой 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 ой. Болот экен го. Жерге түшчү. Акырын капталмай сүрүлүп түшчү. Узак түшү. Басчы, ары бери. Ушуну көтөрүп басчы. Кандай болуп калды? Болот экен. Жакын келген барам деген жер. Кандай болуп калды? Жеңилдеп калдыбы? Жок калдыбы? Өзүң айтып берсең, азыр бул жак кандай болду? Келгенде кандай элең, азыр кандай? Азыр жана келгенге караганда сонун болуп калды. Коюп жиберди? Коюп эле азыр. Атыш эле ооруп эле, бирок мына жеримде бар азыр бир аз. Мына жеримде жана жаңы келгенде мына жеримен чыдамай атпадымбы? Коюп жиберди? Иә, коет азыр. Кудай буюрса, азыр биздики, мен сени биринчи методко жаткызам. Азыр мен сени убактылуу гана алдым. Жарчы. Эми буну до конца сен полный корпусуңду түздөш үчүн, Кудай буюрса, 14 күндүн убакыты калып калат лечение. 3 күн балыктын майын коесуз, 3 күн постельный режимге жаткызсам, анан жетинчи күндөн баштап мага 7 күн бул жака процедурага каттайсың. Процедурага келгенде атайын кроваттарга чыгасың, андан кийин бел дагы тартылып түзүлөт. Өзүм жасаган дарылар бар. Бул дарылар коюлат, белиңе смазать этилет, еще уколдор берилет. Кудай буюрса, жарым айдын ичинде жакшы результатка жетесиң деген ойдомун. Азыр кандай ощущение? Приятный болуп калдыбы? Жанага караганда жакшы азыр. Жакшы болуп калдыбы? Азыр мен муну байлайын, белиңе анычы. Шешепти сөзсүз байлап коелу, муну тез шешеп жүргөнгө уруксат жок. Хорошо? Муну лечение кылсаңыз болот да без операция менен? Конечно, без операции можно лечить. Бирок монда банка койгонго уруксат жок. Кудай болбосун. Хорошо? Все. Ооба. Качырар.